Ассаламу алейкум, урматтуу Багастур Кыргызстан каналын көрүүчүлөр, кутман күнүңүздөр менен! 30 адырда, Ошто, холодильниктебиз, туугандар. Көчөттөр сатылып атат холодильникте. Бул көчөттөрдү майга чейин дагы тиксеңиздер болот, пока ойгоно элек, уктаган бойдон. Бул жерде гиластан тартып жаңгак, нак, шабдалы, эрте бышар, кеч бышар, айва, өрүк, бий алма, баардык түрү бар. Эгерде көчөт алам деген адамдар болсо, чалып же болбосо келип сурап алып кетсеңиздер болот. Руслан, эмне көчөттөрүң калды, укам? Бул жерде Көпчүлүгүнү сатып бүтүп коюпсуң уже. Баардыгы эми, основной бул жерде 70% көчөт кетет. 70% көчөттөр уже сатылып бүткөн. 70%ы сатылды. Анан слива бар, стенли деген азыраак, жаңгак бар азыраак. Азыраак жаңгак, слива, гилас. Анан алмалардын сортторунан калды бир, көп көп деле эмес азыр эми, бир 50 соток бирөө тиксе түгөл калат алмалар делечи. Алмалар деле аз калыптыр да. Бар, ооба, гала алмасы бар, гала скинан. Мына гиластын майдарактары калды, майдарак акча менен. 4 доллар эмес, арзаныраак. Бул арзаныраак, э? Ооба. Скарлетт бир алма бар, анын дагы майдарак акчасы, ошо майдарак көчөт, майдарак акча менен. Бул көчөттөр канчадан? Көчөттөрдү келишебиз, негизи 4 доллар сатып атабыз буларды, жарым доллар, 1 долларга чейин эгерде көп Түшүп алса, бересиңер, э? Түшүп беребиз, э. Азыр мына шабдал кайсы сорт? Шабдалынын баягы анжир шабдалы бар. Анжир шабдалы бар. 50-100 чакты болуш керек, ооба. Анан Роял Глори деп эрте бышар шабдал бар, среднеранний, орто эрте. Анан бир Венус деген нектарин бар, кыпкызыл. Ошол үч сорт шабдалында. Рози Глов, Пинк Леди алма бар. Рози Глов, Пинк Леди, э, ысык жер үчүн. Кызыл семеренка. Ооба. Ошодон бар азыраак, ал деле көп эмес. Ошо менен көчөттөр деле уже бүтүп атат. Мына элдер алып кетсе эле, жерлерин даярдап атышат. Мына бул жерде өрүктү бирөө алып алып кетет. Алманын баарын алып кетет. Мына аркаңызда турган. Анан Сезон бүтүп атат. Ооба, сезон почти бүтүп атат. Бир жумада эми көчөт каласы эле керек бул жердечи. Адрести айтып кой. Адрес: Ош областы, Кара Суу району, 30 Адыр айылы. Бул жер 30 Адырдын центри. Оштон Өзгөнгө карап кетип атканда, 30 Адырдын центринде. Бакиров Жакып көчөсү. Телефон номериңи айт эми көрүүчүлөргө. 0778 94 05 05 номерибиз. Мына ушул номерге чаласыздар. Русландын номери, жеке өзү жооп берет. Калган суроолорго Русландан жооп алсаңыздар болот, туугандар. Успеть этип калыңыздар.